Күн кайырлуу болсун, бүгүнкү күндөрүңүзгө сәттилик. Биздин күнүбүз бүгүн воскресенье болгондуктан, азыр гана уйкудан туруп, енді тамақтануға бара жатырмын. И дальше бүгін демалам. Бүгін демалыс күні, тренировкадан да, эфирден де, барлық жақтан. В общем, демалыс. Былай айтқанда, ауа райы деген осындай әдемі болып тұр екен. Кеше күн салқын болып, кішкене ауырып қалғанымыз бар болған, но қазір кішкене жақсы. Барып бір сорпа ма ішу керек болып тұр. Солай, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Қазір деген ауа райы деген алдамшы ғой. В общем, ауа райы деген, алданып қалмаңыздар. Кейін жаттық, тұрдық, отырдық, в общем, далаға шығып, тамақ ішіп келдік, сыртта жүрдік, гулять еттік. Қазір үйге келіп, кішкене стримға кіретін боламын. Сол үшін стримға кіріп, маған поддержка беріңіздер, барлықтарыңыздан қолдау күтемін. Ал ертең эфир. Бүгін ертерек ұйықтаймын, неғұрлым ертең ерте тұру керек деген сияқты. И тренировка бар, эфир бар, в общем, ертең жұмыс көп. Солай, ТикТокқа кіріп, маған поддержка беруді ұмытпаңыздар. Короче, буюрса, жакшы жаңылык болот скоро. Азыр папам менен машиналарды көргөнгө келдик. Бир машинада отурам, тандап атабыз. Ой, радуюсь прям. Машинаны өзүмө оформить эткени келдим. Номер алдым, кстати, сертификат менен. Ключ. Вот моя ласточка, жаным. В общем, канча күндөн бери ушул жумушту бүтүрүп жүрөм. Буюрса, эми официалдуу түрдө сиздерге көрсөткөн кезде ушул видеонун баарын салам, кубанычым менен сиздер менен бөлүшөм. Ошого. Это у меня очень хорошая новость сиздерге. Негизи акча чогултуп жүргөм, бирок квартира алсам деп ойлоп жүргөн болчумун. Бирок мындан ары дагы акчамды чогултайын десем, көп жумуштар менен такси менен жүрөм. Көп эле акчаларымдын жарымы, чогулткан акчамдын жарымы эле таксиге кетип калып атат, күнүнө 3000, 4000 сом. Андан көрө машина алып алайын дедим, акчам жетишинче. 5 айда чогулткан акчама, буюрса, машина алам. В общем, ушул акчаны берип, 5 айлык менин эмгегим. Будан башка дагы эми акчаларымды өзүм үчүн, ырыма, клибиме жумшап жүрдүм. Эми муну машинага, буюрса.